Урматтуу жалал абадтык туугандар, Баха салонго М банктан прямой мал мүлк саттырып, акча могул ооруп калгандарга акча бергендер, мына тыйыныңар, отчет кылып атабыз. Бүт нейтральный адамдар мына ал жерде. Баардыгынын отчеттору, башка эле балдар эсептеп атат. Бияк кимдин өкүлү? Самарбай өкүлү. Самарбай экенин өкүлү бул. Жыластыкымын. Жыластыкы, нейтральный. Биякта эле Самарбай экен. Биякта эле. Мен банктанмын. Банктан бияк. Полный акчаңар полный кетип атат, жигиттер, мына. Адресине тапшырдык, иншалла. Моюндан кутулдук жоопкерчиликтен, иншалла, мына. Отчеттукунан, достор. Эфир кылып, элден кичине чогулткан аманатыбыз бар. Ошону тапшырып коелу деп. Болду, Аллах ыраазы болсун. 2 күн Чогулттуңар. чогулттук. Машалла. Эфир кыласыңарбы силер? Эфирде. Машалла. 150 000, брат. 150 000 сом, а? Машалла. Дагы бар азыр. Пайгамбар чилкеси. Бул 120 000. 120 000. 70 000. Мына тыйыны бар. Машалла. Тыйынына чейин алып келдик. Канча сом болду счет? 270 1000 15 сом. Бул баягы стрим, баягы онлайн. Таза Э, мына онлайн. Кайрылуу баягы Бауыржан родной. Подпискамда барсың, родной. Бауыржандан кийин Акбала. Ачык эле айтайын, достум, силер элдин арасынан мындай акча таап атасыңар да. Ким бар дагы стрим ойногон ТикТокто? Немеде? YouTube, таза YouTube'дун стрими. YouTube, TikTok, Instagram блогерлер, мына баягы подписка чогултуп, подпискадан акча тапкан жигиттер, карындаштар. Барыңарга мына болот экен го. Да, бизде вабрачка бар го, ким эле красавчик? Сыдык да бар. Жо. PUBG, PUBG'да. Саян. Саян, Саян. Тирик Саян Саян. эле. Сен дагы кел, Саян, сен катуу иштейсиң, укам. Күтөбүз. Атың ким, укам? 270 000. Бул Курут YouTube деп чыгат өзү. Курут YouTube ке, укам. Куруттай кылып, ушул укам мына бизге акчаны алып келип берди. Баягы айтат го, баарына берген куруттан неге мени куруткан депчи. Ушул жигит мынакей. Э, бир кол чабуулар болсун эми молодежь жигитке мына. 270 270 15 сом менен келиптир, жигиттер, эми тыйыны менен келиптир. Тыйыны менен келиптир. Аллах ыраазы болсун, үкөм. Бу дүйнөдө деле, акыретте деле сообун ала бер, үкөм. Жүзүң жарык болсун дайым, үкөм. Ушинтип элдин адамы болуп, ушинтип элдин адамына жараган тийсин да, иншалла. Бауыржан, родной, Иншалла. күтөбүз сени. Ооба, Аллах ыраазы болсун. Мына Сен азыр красавчиксиң. аманат ишкерге алып келип беребиз. Аллах ыраазы болсун, а. Чоң рахмат. Аллах ыраазы. Даже Келе, омине бата алып кол, э. Кана келиңиздер. Аллах таалам өмүрүңүздөргө балбан рызык берсин. Аллах таалам ушу кылган амалдарыбыздын баарын өзү көрүп турасың, я Аллах, биздин өз колубуздан эч нерсе келбейт, я Аллах, сага гана ибадат кылып, сага гана сыйынабыз. Аскар, бери карап коюңуз. Я Рабби, я Аллахым, ушул ар бир кылган сомуңа эселеп бер, я Аллах. Я Аллахым, ушул жерде канча адамдын буту жүгүргөн болсо, Аллахым, дүйнөдө дагы, акыретте дагы аларга бактылуулукту бер, я Рабби. Жүрөктөрүнө ыйман нурун нурлан. Я Аллахым, эч кимден кем кылба, я Аллах. Мына ушул ынтымакты, я Аллах, сен бердиң. Бул биздин келечек, ушул ынтымак келечекке бере турган өрнөк, бул туугандар. Мына өсө турган Кыргызстаныбыз өсөт. Эгерде ушундай иш боло турган болсо, баардык жерде, ыймандуу жерде акыйкат бар, бул туугандар. Ушул балдарыбыз айыгып кетсин, оорубасын. Ар бирибиздин жүрөгүбүзгө Аллах Таала акыйкатта пайгамбардын сыфатын, сахабалардын сыфатын берсин. Мына кыргыздын акыйкаттагы руху ушул, бир туугандар. Ушу менен жүрө турган болсок, өсөбүз, өнөбүз. Иншалла. Омин. Аллах Таала байлагычтан сактасын баарыбызды. Кирип отчет бер. Акчаны алып келдик. Мынакей. Жалал жарамазанчылар, бүгүн рекорд койдук. Молодец! Канча акча? 20 930 сом. Жалал жаштары. Эме Бакыт кана. Эмне деп коет эле жаштарды? Молодежь, каяктасың? Мынакей, ушунча аракет кылып, элдин 1 сом, 1 сом, 1 тыйын. 1 сомуна чейин алып келдик. Ооба, айткандан баштап бүткөн. Жалал атасыңарбы? Жалал. А, красавчиктер, жакшы. Укаларыме Аллахым ыраазы болуп, силер дагы бийик бийик деңгээлдерди баары дамытып, а? Бакчар ака, сүйлөп коесузбу? Рахмат, жигиттер. Эч кандай ортобузда жанакындай жок. Интрига эчтеке жок. Таң калдым мен жөн эле, ошол кайсы маалда кандай чыгып кетип. Баягы мен ойлоп койдум да, интернетке чыккан кээ бир жалган маалыматтар ушундайдан кетет. Эң туура айтасың. Биз урушпайбыз. Мына үчөөнү карасаңар, туугандар, кучакташып турган негизи. Сен өткөндө ооз ачарга келбегениңде ошону урушпуз эле да, ошо эле. Мен ал себебин айттым го, досум. Ондочу бир, ондо буда мындан дагы маанилүү бир себеп болду. Эми ал интернетке айтылбайт, ал өтө маанилүү нерсе, туугандар, чындап. Ар кимдин өзүнүн личный жашоосу болот, ар кандай нерсеси болуп келе алат. Бирок ал мезгилде мына Бакакаңар Жалал Абадта зыңкылдатып жүргөн. Асхат, мына ачын айтып койчу, эл журтка ачын айтып койчу, ортоңордо вообще интрига жокпу? Валлахи, жок. Мына, туугандар. Биз бир акылдан жемжейбиз, э. Биз бири бирибизге эме кылбайбыз. Мен бул жигиттерге бир ыраазычылыкчы. Байхан деген теманы ушул экөө ачты. Байхан деген тема азыр канча доллар өтсө, ушул жигиттер себепчи. Бул это хак, жигиттер. Анткени мен мындай чындап көңүл бура албай калдым да, СМС көп келди. Бирок ушул жигиттер аэропорттон тосуп алып, ушулар алып барып, ошого бөлүнгөн канчалык сумма болсо, ушул жигиттер себепчи. Бул жерде мындай как есть айтыш керек. Бул жерде эч ким жүрбөй атат. Мындай мен видеого иштей кылайын, мен хайп кыла кылайын. Не, бул нерседе кылыш билбейм. Хайп силерге жетиштүү, э, хайп силерге жетиштүү. Өзүбүзгө достаточно. Ошон үчүн ар ким өз өзү менен эле жүрөт. Мына азыр баягы Актилек универсал досубуз келип атат азыр учуп. Атакул ака болсо вообще уже бул карыган киши, батарейкасы отуруп калды. Жеңген менен сөздөп. Зарядка менен сайып кичине турнуп алып атабыз. Чындап, э. Чындап мына карып кетсиңер. Көрү бизге дуа кылгыла, силер бизге күч кубат берсин, иншалла. Бизге дуа кылгыла, иншалла. Мына. Кудай кааласа, бүгүн отчет берип Аскарды алалы. Красавчик маалында көрчү элеңер, мына кепетасын караңыз. Эркекче, көрдүңөрбү? Эртеңден эми 2-3 күн кийиниш дагы кыйын. 2-3 күн кийиниш дагы кыйын. Эми опасный. Ооба, бирок мен өзүмө достаточно шүгүр. Биз Аскардын жанында жүрөбүз го. Кудайга шүгүр, ушунча туура айтып койду. Ошондон Аскарга дагы бир эки сөздөр болгондо, любой жерде биз Аскар тарапында. Анткени бул техника тарабын, машина темасын биз жакшы түшүнөбүз. Каерде жалган чатка болуп каласың, жок жерден жаманат болуп каласың, биз прекрасно билебиз. Ошон үчүн Кудай кааласа, досум, биз эч жерде баягы канатыга кактырбай, тумшуктуга чоктурбай, жаман сөзгө калтырбайбыз. Биз болгон жерде жамандабагыла, бизден кеткенден кийин кала бизди хам жамандай берет. Кечээ бир эки жамандады эле, эмне деп жооп бердиңиз ага? Алар деп жолу берди. Чалайын башкарга деп. Давайте. Эң арзан жазып атасыңар деп атат да, менден деле мына кара. Азыр аксакал берген ат, ошондон көп вопрос болуп атат да, 13кө берилген эмес экен деп. Туугандар, көп берсе, биз көп жазабыз. Ооба. Бизге бир сом керек эмес. 120 000 сом жазып койдум мына жергечи. Бул ат сатыла элек. Ооба, турат, турат. Хоть 50 000 долларга кетсин. Ооба, турат. Просто коркуп атабыз да биз. Эркекче, эртең мисалы мына Мисалы чыкпай Мындай Ооба, эң туура. Азыр мен бир нерсени айтып коеюн. Бизге 2 күн мурун ФИП келген. 220 000 деп ээси койгон. Бирөө келди дагы 250 миңге алып кетти. Бул жерде уже 30 000 наоборот көбүрөөк. Бул мындай, туугандар. Буну баягы биз өткөзүп берип, мисалы, 12 638 000 Толук подотчет болот. Бираз кымбатыраак болгон болсо, бул акчалай эсептегенде жана банкка ячейкага салганда биз ошонун суммасын беребиз. Мисалы, арзаныраак кетсе 11 миллион деп, кымбат кетсе 13 миллион деп. Эң туура. Страховка менен. Бул просто азыр примерно силерге отчет. Азыр карагыла. Эми Себеби карагыла. вопрос болуп атат. Майбах эмнеге сатылбай атат? Бул эмнеге жок болуп атат? Алып кетип калдыңар, бекитип койдуңар дегенге мына бизде турат мына. Эми мынаны карагыла, жигиттер. Онлайн баардыгы. Азыр 15 миң долларга бир ат келди дагы дополнительно. Өзү токтотуп коелу деп атабыз. Жөн эле келип туруп таштап кетип атышат да. Э, урматтуу кыргыз элим. Айланып кетейин, ушу берешендер. Силер ушул берешен болгондон келип эшикти очуруп турасыңар. Мен жок дегенде 2-3 миллион акчаны туруп тургулачы, бир санап алайлы дедик. Кагылайын, кыргыз элим, ар бириңерге рахмат ушунчалык келип. Мына список бүттү, азыр бир ат келди. Ошон үчүн отчет күндө чыгып атат. Азыр биз мына жерде М банктарды чыгарабыз, эртең эле миллион кошулуп калган болот. Разницаны ошон үчүн отчет элге толук бере албай атабыз. Бирок эртең обедтен кийин автоматически токтотуп турабыз. Келип суммасын бере тургандар сыртта болуп турат. Биз эсептеп бүтөбүз, анан Байхандын атасына өздөрү наличный тапшырып беришет. Колмо кол, а? Ооба, эң жакшы. Эң туура. Ооба, эң туура. Москванын недвижимости калды, туугандар. Анан бизде мына жердеги жанагы неме шоурум. Майда чүйдө бирөөсү баягы фильтр алып келген, бирөөсү вентилятор алып келген, ал складта аны детально акчасын бере албай атабыз. Может, 3000 доллардан, может, 7000 долларга чейин болуп калышы мүмкүн. Примерно, Балдар да? аракет кылып атат. Анын дагы отчетун беребиз. Иншалла. Себеби айтышы мүмкүн, жана келген тапочка эмне болду, жана келген кийим эмне болду деши. Эң туура. Аныкын беребиз. Мына крупныйлардын азыр бердик. Анын дагы отчетун детально, может, акчалай түрүндө беребиз, же болбосо список кылып сиздердин өзүңүздөргө көргөзөбүз. Иншалла, бул жерде эч ким интереси жок, эч кыжаалат болбогула. Бир сомуна чейин бул дүйнөдө деле, акыретте деле баардыгы жооп беребиз, иншалла.